Ассалому алейкум, Манас районунун тургундары, кандайсыздар, туугандар? Туугандар, ушул Покровкада ушундай көмүр келиптир, 30 тонна экен. Жанагы центральный мечитти билесиздер го, Покровкадагы, Покровкага кире беришиктеги. Ушул жактын мынакей жанында ушундай коргон бар, ушунун ичине келген экен да. Сонун көмүр экен, туугандар, беш сары дейт. Анан моундай чоң чоң көмүрлөр экен. Бул жерде жакшы экен да, майдалап майдалап алып кетсеңиздер, жана орешки сыяктуу эле болуп калат экен. Баасы тоннасы 7000 сомдон экен, туугандар, арзан. Килосы ошондо 7 сомдон болуп атат да. Анан биякта каптарга да салып коюптур, келип алыңыздар, туугандар, арзан көмүр издегендер. Ушундай элге сооп кылабыз деп, кичине арзан таркатайык деп, ушундай алып келиптир да. Мынакей, келиңиздер, экранга номерин калтырып койдум, ошого байланышып келе бериңиздер. Ошо Талас областы, Манас району, Покровкада. Айландырып көрсөтүп бердим. Бул тегирмен экен да, тегирмендин ичинде.